Жумуш кайнадыбы, мээңиз чарчадыбы? Анда 60 мүнөттүк тыныгууга чакырабыз. Вай, чачың кантип ысыкта жүдөйсүңбү дейт. Жок, тескерисинче, сонун. Аваз Акимовго турмушка чыгат белең? Ооба, жок, ооба, жок. Айданын деканы баардыгы эле тааныйт. Сары, сары, сапсары деген угуп дагы кыргыз аткан турбайбы. Дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 5те Тумар ТВда жана Тумар радиосунда шоу «Тумар тайм». Кутман кеч, биздин сүйүктүү достор, Тумар радиосунун угармандары жана Тумар ТВ телеканалынын көрөрмандары! Микрофондо атым Гүлкайыр. Ал эми казак эстрадасынын мыкты топторунун бири ким деп турсаңыз, албетте, бул Кешью. Ал эми Кыргызстанда буюрса Муз IQ тобу болмокчу. Конокторубуз менен тааныштырып өтөлү жана кол чабуулар менен тосуп алалы. Муз IQ тобу бүгүн Тумар таймда конокто. Саламатсыңарбы, кыздар, кандайсыңар? Жакшы. Маанайлар? Өзүңөр кандайсыңар? Баары сонун. Кыздар менен тааныштырып өтөйүн. Алгач эле биринчи отурган Гаухар, 13 жашта, Сүйүн, 10 жашта, ошондой эле Канышай, 12 жашта. Ардактуу достор, Муз IQ тобунун алгачкы эфири, алгачкы эфир, андыктан колдоо көрсөтүп туруңуздар. Ошондой эле сөзсүз түрдө саламдарды дагы жолдоңуз. 770 96 10 25 биздин WhatsApp номерибиз кызматта, 6100 кыска сандары жана ошондой эле биздин Тумар ФМ Инстаграм баракчабызда түз эфир башталат. Дал ошол жерде суроолорду дагы салсаңыздар болот. Жана кыздар толтура ырларды алып келди, биз үчүн даярдап, буюрса ырдатабыз. Аябай даярдандыңар окшойт, маанайлар жакшы. Эми, кыздар, келишимге өтөлү. Шоунун жүрүшүндө ушундай сигнал жаңырат, уктук э? Ооба. Ал жаңырышы менен, ал кокустан жаңырып кетет, кокустан. Жакшылап угушуңар керек, макулбу? Ал жаңырышы менен сиздер «Сыртта аппак кар» деп айтасыңар. Эгерде унутуп калсаңар, айта албай калсаңар, бул сандыктын ичинде тапшырма катылган, аны аткарасыңар. Келиштик э? Репетиция кыла албайлы, кандай дейсиңер? Ооба. Мынакей, угалы, бул сигналды жакшылап уккула. «Сыртта аппак кар». Келгиле, эми бир жолу айтып койгула. «Сыртта аппак кар» деп айткыла. «Сыртта аппак кар». Ушул сигнал жаңырышы менен. Келиштик э? Түшүндүк окшойт. Ооба. Абдан сонун. Бир музыкалык чыгармадан соң угушабыз. Ардактуу достор, биздин толкунга сөзсүз түрдө кошулуңуздар. Биздин студиябызда Муз IQ тобу. Буюрса, көптөгөн сиздер үчүн сюрприздер бар, азырынча айтпай туралы э. Тумар тайм. Тумар радиосунда, Тумар ТВ телеканалында «Тумар тайм» шоусу эми гана башталды. Учурда сыртта үшүп калган угармандар бар болсо, биз эфир аркылуу жылуулук тартуулаганга аракетибизди жасайлы. Ал эми биздин студиябызда бүгүн өзгөчө конок эмес, коноктор отурушат. Муз IQ тобунун таланттуу ырчы кыздары Гаухар, Сүйүн жана Канышай. Кол булгалап салам жолдоп койсоңуздар болот. Үйдө көрүп атабы силерди? Ооба. Кимдер көрүп атат? Чоң апам, чоң атам, иним. Сиздикинчи? Үй бүлөм. Үй бүлөңүз баары көрүп атышат э сыналгынын алдында. Жакшы, эми топ тууралуу сүйлөшөлү. Топ түзүлгөнгө чейин ырдачу белеңиздер? Бир бирден айтып берсеңиз болот. Гаухар, сиз айтыңыз, топ түзүлгөнгө чейин ырдачу белеңиз? Ооба, ырдачумун. Жакыныраак сүйлөйлү э. Канча жаштан баштап ырдайсыз? Мен кичине кезимден баштап ырдаганды абдан жакшы көрөм. 9 жашыман баштап ырдап баштадым. 9 жаш. Сүйүн? Мен 4 жашта ырдаганды абдан көрөм, жакшы көрөм. 4 жаштан баштап ырдайт экенсиз э? Канышай, сизчи? Мен болсо 6 жаштан эле тойдон ырдап. Акча таап э тойдо? Акча таап, ооба. Жакшы, бала кезден эле ырдайт экенсиңер э баары. Үйдө силерден башка дагы ырдашабы? Үй бүлөдө ырчылар барбы үй бүлөңүздөрдө? Бир бирден айта бергиле. Канышай, кел, улуулашып э. Менин үй бүлөмдө эч ким ырдабайт, мен эле ырдайм. Жалгыз ырчы. Ооба. Сүйүн? Мен тоже бир жок. Орусча айта бер, орусча айта бер. Үй бүлөмдө эч ким ырдабайт. Меники атам жана чоң апамдар ырдачу. Үй бүлөдө бар экен ырдай тургандар. Эми топто ким лидер? Булар тууралуу азыр бир музыкалык чыгармадан соң сөз кылмакчыбыз. Ага чейин, ардактуу достор, сиздер үчүн сонун сюрприз кыздар даярдап келген экен. Кешью тобунун «Ризамын» аттуу музыкалык чыгармасын кавер жаздырышкан. Жана Тумар радиосунун студиясында бас, ардактуу достор, Тумар ТВ телеканалына да кошулуңуздар деп чакырып өтөлү. Ага чейин суроо берип өтөйүн: эмне үчүн дал ушул Кешью тобунун «Ризамын» аттуу музыкалык чыгармасын тандап алдыңыздар? Анткени Кешьюдун ырлары бизге аябай жагат да. Биз Кыргызстанды ошондой Кешьюдай көтөрүп, Кыргызстандын атын чыгарып? Ооба, атын чыгарып, мына бул Музайкю деген кыздар. Жакшы. Топтун аталышы тууралуу буюрса бир музыкалык чыгармадан соң сиздердин чыгармаңыздар жаңырат бир жарнамалык тыныгуудан кийин. Ардактуу достор, өткөрүп жибербеңиз, Муз IQ тобунан «Ризамын» чыгармасынын кавер версиясы деп койсок дагы болот. Тумар радиосунун студиясында дагы тартылган. Кыздар, абдан бактылуу экенсиздер, себеби сиздер биринчи болуп баштадыңыздар, студиянын ичинде кавер жаздырдыңыздар. Буюрса, тыңдайлы, өткөрүп жибербеңиздер жана сөзсүз түрдө баамдап, өз бааңыздарды берсеңиздер дагы болот. Маегибизди улайбыз. Баса, топто ким лидер? Ким лидер? Чыныгы айтсак, топто Жакыныраак сүйлөйлү. Чыныгы айтсак, биздин Музайкю деген триодо лидер жок. Биз баарыбыз, кантип айтсак, Лидербиз биз. Баарыңар лидерсиңер. Жакшы. Муз IQ деп топтун аталышын ким ойлоп тапты? Музайкю топтун аталышын Айжан эже. Айжан Канча Газиева. убакыт ойлондуңар бул атты коюш үчүн топтун? 3 ай, наверное, 3. Жок. Чечмелей Бир ай, аласыңарбы? бир ай. Топтун аталышын чечмелеп Бир ай бере эле. аласыңарбы мага? Бир ай болгон окшойт. Эмнени билдирет Муз IQ? Муз IQ кыргызча Музыкалык которгондо которгондо музыкалык Интеллект. Интеллект. Интеллект, музыкалык интеллект. Ооба. Деп которулат. Жакшы, жакыныраак сүйлөйлү. Сүйүн, негизи убактыңардын канча бөлүгүн музыкага арнайсыңар? Канча саат ырдайсыңар күнүнө? Күнүнө жумада биз 4 күн ырдайбыз. Бир жумада төрт жолу барасыңар. Канча Ооба. сааттан бир ырдаганда? Канча саат? 1,5 сааттан. Да. 1,5 сааттан. Чарчаган учурлар болобу? Ооба, болот. Ырдагым келбей калды деп? Жок. Жок, болбойт. Болбойт. Курсактар ачабы? Ооба. А негизи туура тамактангыла деп да үйрөтсө керек. Мисалы, вокал сабагынан берген мугалимиңер муздак суу ичпегиле, балмуздак жебегиле. Ооба. Ичпейсиңер, жебейсиңер, же акырын жеп коесуңарбы чыгып туруп? Жок. Жок. Жакшы. Бири бириңерди укпай калган учур болобу ырдап жатып? Жок. Өзүңөрдүн оюңарды бербей? Жок. Таарынышпайсыңар бири бириңерге дагы? Ооба. Ушунчалык ынтымактуусуңар. Ооба. Сонун. Кадимки мектепке барган жакшыбы, кыздар, айтсаңыздар, же вокал мектебине барып сабак алган жакшыбы? Кайсынысы жагат? Бир бирден жооп берип өтсөңүздөр болот. Гаухар, сүйлөңүз сиз. Мага ырдаганды жагат. Мага вокал мектеби Вокал жагат. мектеби сизге дагы. Мага мектеп жана вокал мектеби эле жагат, экөө. Вокал мектеби. Негизи мектепте баалар кандай, жетишкендиктер кандай, окуйсуздар? Мен 5 жана 4 окуйм. 5, 4. 5. Сүйүн? 5. Жалаң 5пи? Ооба. Кантип жетишип атасыз? Билбейм. Мен Канышай? Гаухардай эле 5 жана 4кө окуйм. Ал сабактардан сырткары курбулар менен эшикке чыгып ойнойсуздарбы, куурчак ойноп мисалы, же андай убактан өттүңөр беле? Өттүк. Ойнобой калдыңар, чоңойдук? Ооба. Ооба. Эмне менен алектенебиз ырдагандан башка, мектепке баргандан башка? Дагы эмне? Эмне кылабыз, айта бергиле. Биз бийлегенди Канышай. да жакшы көрөбүз. Бийлейсиңер? Ооба. Сүйүн? Мен бийле и жана ырдаганды абдан жакшы көрөм. Гаухар? Мен дагы ошондой эле, Сүйүн айткандай. Би менен эле ыр экен силерде? Ооба. Ооба. Жакшы. Бир музыкалык чыгармадан соң угушабыз, достор. Учурда Тумар ФМ Инстаграм баракчабызга дагы кошулуңуздар. Түз эфир жүрүп жаткан учур, ошондой эле сиздер үчүн оюндар, көптөгөн белектер дагы бар. Өткөрүп жибербеңиз. Студиябызда Муз IQ тобу. Тумар Тайм. Тумар радиосунда «Тумар тайм» шоусу уланууда. Студиябызда конокто болсо Муз Айкю тобунун кыздары. Жакшынакай чыгармаларды да даярдап келдик деп жогоруда айтып өттүк. Кайсы ырды ырдайбыз азыр? Биз «Сагынам» деген ырды даярдык эле. Кимдин чыгармасы бул? Муса Баетовдун. Жакыныраак сүйлөбүз, Сүйүн. Муса Баетов. Муса Баетов, э? Ооба. Ооба. Кеттик анда, ырдагыла. Сагыным гана сени, ой, ойлонуп, замадым гана эстеп и кадырым. Кайсы эле гана күнү ай өчүрүп, жүрөктүн гана күйгөн и жалынып, ой, жалынып. Атамдын гана алыс, ой, эртеси, алтыным гана мында и келсечи. Айылыңда гана жүрөк ай булбулу, өзүнү гана сүйгөн эркеси, ой, эркеси. Азаматсыңар, кыздар! Рахмат. Баары сонун, баары сонун, рахат алышты болуш керек биздин угармандар дагы сиздердин ырдаганыңыздардан. Бир музыкалык чыгармадан соң угушалы э. Клейзи ырдасын. Суроолор болсо, сөзсүз түрдө узатыңыздар, ардактуу угармандар. Сүлдөткөн суроолор, сүлдөткөн суроолор. Кезектеги рубрикабыз «Сүрдөткөн суроолор» деп аталат. Студиябызда конокто болсо Муз Айкю тобунун кыздары Гаухар, Сүйүн жана Канышай. Кыздар, бул рубриканы жакшы билсеңиздер керек. Силерге 20 суроо берилет, бир мүнөт убакыт, ооба, жок деп жооп бересиңер э. Макул. Сонун суроолор, коркпойбуз, макулбу? Анда даяр болсоңор, убакыт кетти, баштайлы. Гаухар, мектепте сабактан качасыңбы? Жок. Канышай, үйдө ата энең сенин ырчы болушуң керек деп айтышабы? Ооба. Канышай, үйдө айттык. Сүйүн, үйдө акчаны апаң кармайбы? Жок. Гаухар, силердин продюсериңер Айжан Газиева катуу урушабы силерди? Жок. Канышай, «Ата» деген клибиңерден кийин фанаттар көбөйдүбү? Ооба. Сүйүн, тиш доктордон коркосузбу? Жок. Гаухар, эртерээк окууну бүткүңүз келип жатабы? Жок. Канышай, мультфильм көргөн жагабы? Ооба. Сүйүн, куурчак ойнойбузбу? Ооба. Гаухар, балмуздак көп жейсиңби? Жок. Канышай, апаңа көп эркелейсиңби? Ооба. Гаухар, сахнага чыкканда коркуу сезими болобу? Жок. Канышай, Сүйүн, Гаухар үчөөңөр кашыңарды тере баштадыңарбы? Жок. Сүйүн, 91 тобунун жигиттеринин чачтары жагабы? Ооба. Ооба. Гаухар, Баястан менен ырдаган жактыбы? Ооба, жакты. Канышай, бала бакчага бардың беле? Жок. Садик билебиз э? А, ооба. Бала бакча ошо садик деген сөз. Азаматсыңар, жетиштиңер. Ары жакта үч суроо калып калды, аны мындай эле узатып коеюн э. Сүйүн, кээде тишиңизди жубай коесузбу? Жок. Жуйбуз э. Эки маал. Гаухар, төрттү төрткө көбөйтсө 15пи? Жок. 16 болот э. Канышай, атайын катып акча чогултасызбы, копилка барбы үйдө? Ооба. Жакшы, эми үстүңкү суроолорго өтөлү э. Өйдө жактагы Сүйүн, Гаухар үчөөңөр кашыңарды тере баштадыңарбы деген суроону салдык, жок деп жооп бердиңер э. Карап турсак, бир комментарий жазышыптыр э, күйөрмандар: «Кашыңарды терип атасыңар» деп. Эмне деп жооп берет элеңер? Тербей элебиз э? Ооба. Боегондо тергендей болуп калган окшойт э. Жакшы, дагы бир суроо. Биз кичинекейбиз. Кандай? Кичинекейбиз. Кичинекейсиңер э? Ооба. Каш тергенге азыр эрте э. Ооба. Сүйүн, курсак ачса ыйлайсыңбы? Жок. Ыйлабайбыз э. Гаухар, сахнага чыкканда коркуу сезими болбойт экен э, такыр болбойбу? Мурун болчу, азыр көнүп калган болчу. Жүрөк дүркүрөп, дүкүлдөп дегендейчи, буттар титиреп, андай болбойт э? Азаматсыңар, унчукпай калышты кыздар. Бир музыкалык чыгармадан соң кыздар, буюрса, жакшынакай чыгарманы ырдап берет. Азыр болсо Баястан жана Муз Айкюдан «Ата» аттуу музыкалык чыгармасын жана клибин көрөлү. Тумар ТВ телеканалына кошулуңуздар. Банканы толтур. «Банканы толтур» оюнун азыр биздин студиябыздагы коноктор, Муз Айкю тобунун кыздары менен ойнойбуз. Достор, байланыш номерибиз 0312 51 01 81. Бизге угарманыбыз дагы керек. Ал эми оюндун башкы демөөрчүсү — Салих компаниясы. Бир гана таза, экологиялык жана табигый өндүрүмдөн жасалган жогорку сапаттагы продукцияны гана эмес, ошондой эле жогорку деңгээлдеги кызмат көрсөтүп, өз убактысында жеткирип берет. Бир баштык азыр колбаса ойнотобуз. Кандай сонун, э? Угармандарга беребиз. Бирок, кыздар, оюндун шартын түшүндүрүп өтөйүн. 3 литрлик банканы элестеткиле. Кандай нерселерди салсак батат 3 литрлик банкага? Эмнелерди? Компот жана Дагы? Приправа. Салат. Приправалар. Немелерди. Бирок бир тамгадан башталыш керек. Мисал келтирип өтөйүн, түшүндүрүп. Сабиз, с тамгасынан башталса, сабиз, сүт, сары май, с деп кете берет. Т дан башталса, т тамгасынан, мисалы, тапочка, токоч, топчу. Түшүндүк, э? Кайсы тамгадан болсун, сүйлөшүп алалы, келиңиздер. Кандай кылалы? Үчөөңөр бир болосуңарбы, мен өзүнчө болоюн, анан угарманыбыз, үчөөңөр биргеликте бир сөздү айткыла, макулбу? С болсун, э? Мейли, Сүйүн, с дан башталсын. Угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Алло. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Атыңыз? Гүлзат. Гүлзат. Гүлзат эже, буга чейин оюнга катыштык беле, катышкан жокпузбу? Биринчи жолу. Азаматсыз. Гүлзат эже, оюндун шарты түшүнүктүү сизге? Угуп атам. Макул, анда кеттик. С тамгасынан башталмай болду. Кыздар баштап берсин, э? Макул. Убакыт кетти. С тамгасынан. Сабиз. Сабиз, сүт. Кой туруңуз, кой туруңуз, Гүлжан эже айтсын. Гүлжан. Сүт. Мен айтайын, сары май. Эми кыздар чогуу бир сөз айткыла. Айта бергиле, айта бергиле. Сок. И сок. Азаматсыз. Гүлжан? Сосиска. Сосиска. Азаматсыз. Суу май. Кыздар, эми. Суу. Суу. Азаматсыңар. Сүйүн, азамат. Гүлжан? Семечка. Семечка. Азаматсыз. Сүт азыктарынан жасалган көп даамдуулар. Эми кыздар. Эмне бар эле? Айта бергиле. Сабиз. Сабиз айтылды. Айтылды. Ооба, айткыла, айта бергиле каалаган. Сосиска. Сосиска айтылды, суу айтылды, сүт айтылды. Сахар. И азаматсыз. Сойко. Убакыт бүттү, бүттү. Макул, кол чабууларды арнайы эле жана Гүлжан эжеге бир баштык Салих компаниясынан колбасаны тапшыралы, э, кыздар, макулсуңарбы? Ооба. Сиз деле токтолбой айттыңыз, азаматсыз. Гүлжан эже. Ооба. Телефон Гүлжан. трубкасын койбой туруңуз, макулбу, Гүлжан? Белегиңизди кайдан, качан алып кетесиз, азыр эфирден сырткары түшүндүрүп беребиз. Кыйын турбайсыңарбы, кыздар? Бир чыгармадан кийин угушалы. Бриан ырдайт «Lost in Istanbul». Тумар Тайм. Угармандар, студиябызда Муз Айкю тобунун кыздары. Дагы бир тааныштырып өтөйүн, Гаухар, Сүйүн, Канышай. Кыздар, эми силер менен биз оюн ойнойбуз. Оюндун аталышы «Ырдын атын тап» дейт деп аталат. Сиздерге бир нече чыгарманы робот аткарып берет, силер табышыңар керек, э? Даяр болсоңор, биринчи музыкалык чыгарманы угалы, э? Макул. Кеттик. Ай, ай, асыл жансың ай, айдын нурундай жанып турдуң ай. Кайсыл чыгарма бул? Ай, ай, асыл жасың ай. Азаматсыңар. Айдын нурундай жанып турдуң ай, оу, ай, ай, асыл жасың ай. Кол чабуулар силерге. Кыйын, кыздар, турбайбы? Эми экинчи чыгарманы угалы. Даяр болсоңор, кеттик. And I will always love you. Кайсы чыгарма? I will always love Whitney Houston. Үчүнчү чыгарманы жакшылап угабыз. Бул чыгарма кыргыз тилинде. Макул. Уулдары кетирсик ата, капа кылбайлы ата кайрыганында. Капа кылбайлы ата карыганында менин атам. Азаматсыңар. Ата карыганында менин атам, менин атам. Атыңызга затыңыз жарашкан кыз экенсиз, чын эле сүйүнүп турат экенсиз. Рахмат. Гаухар жылмайып. Бул жакта каалоо тилектер да бар экен, жаңыртып өтөйүн. Кыздар, силерге ийгилик деген экен, сонун ырдайт экенсиңер деген СМС билдирүүнү калтырган экен күйөрмандарыңар. 1747 менен аяктаган абонент. Рахмат айталы. Чыгармадан кийин буюрса дагы бир оюнубуз бар. Пробкада угармандарды чакырып өтөлү. 0312 студиябыздын номери, 510181. Пробкада угармандар үчүн буюрса кыздар тапшырма даярдашат. Пробка. Пробка оюнун баштайбыз. Пробкада угармандарды чакырабыз, оюнга катышыңыздар дагы, белектерге болуңуз. Студиябызда конокто Муз Айкю тобунун таланттуу, суп сулуу болгон ырчы кыздары Гаухар, Сүйүн, ошондой эле Канышай. Кол булгап салам жолдоп койгула. Студиябыздын номери 0312 510181. Достор, ал эми биздин оюндун демөөчүсү болсо интернет Супер Хиро чекит kg дүкөнү. Бул жерден сен өзүңдүн стилиңди, өзүңдүн мүнөзүңдү, өзүңдүн эркиндигиңди таба аласың. Белгилүү өндүрүүчүлөрдөн дүйнөлүк бренддер бир гана сен үчүн. Инстаграм Супер Хиро чекит kg. Телефон номери 558 87 71 64, 558 87 71 64. Дареги болсо Байтик баатыр 126 Юбилейная аялдамасы. Дал ушул интернет Супер Хиро дүкөнүнөн жакшынакай 1000 сомго сертификат беребиз. Кийим алып алса болот 1000 сомго барып. Байланышта угарманыбыз бар экен, кабыл алалы. Кыздар, тапшырмабыз болсо дап даяр. Саламатсызбы? Саламат. Саламатчылык, кош келипсиз. Атыңыз? Саламатсызбы? Саламатсызбы. Атым Мукай. Мукай, бизди көрүп атабызбы же угуп атабызбы? Угуп атабыз. Азаматсыз. Кайсы көчөлөрдүн кесилишинде пробкадабыз? Эме, Горькийде. Горькийде. Горький менен кайсы? ВФга жетпей. ВФга жетпей биз жакта турбайсызбы? Анда сигналды бериңиз, биз ишенели. Медер, кандай сигнал? Угуп атабы? Катуураак, катуураак бериңиз, угулбай атат. Ушундай эле сигналбы, Медер? Медер калп айтып атат окшойсуз, э? Медер эмес, Мукай. Мукай, пипилдетпейсизби анда жакшылап? Угулган жок, Мукай, чынын айтсак, ишене албай атабыз. Макул, кийинки угарманды кабыл алалы. Бизге чыныгы пробкада турган угармандар керек. Азыр линиябыз бош учурда, 0312 510181. Ким тапшырма аткарса, оюндун башкы демөөрчүсү Супер Хиро чекит kg интернет дүкөнүнөн жакшынакай 1000 сомго сертификат беребиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатчылык. Атыңыз? Нурболот. Ким Болот? Нурболот. Нурболот. Нурболот, кайсы көчөнүн кесилишинде пробкадабыз? Мен прям Чуйский менен Байтик баатыр көчөсүндө, Советский. Дароо сигналды бериңиз жана башкаларга дагы мисал катары көрсөтүп коюңузчу, ооба, кандай оюнга катышыш керек. Кана, ой, азаматсыз, азаматсыз, Нурболот. Эми биздин кыздардан тапшырма аткарсаңыз, 1000 сомго сертификат беребиз. Кеттик, кандай тапшырма болот, кыздар, айткыла дароо. Нурболот байкеңер аткарып ийсин. Эмне кылдырталы? Атаны. Ырдап берсин. Атаны билесизби, Нурболот? Эмнени? «Ата» деген чыгарманы билесизби? Музайкюнун чыгармасын билесизби? Жок. Анда башка эле ырды ырдасын дагы, «Музайкю, мыктысыңар» деп кыйкырып коюңуз бир куплет ырдап туруп. Кеттик, Нурболот. Лучше башка бир нерсе айтпайм, мага аягын айтып коеюн мен. Анда мынтиңиз: Достор, үшүбөгүлө, жылуу кийингиле, Тумар радиосун уккула жана Муз Айкю тобунун чыгармаларын дагы уккула деп кыйкырып коюңуз. Кеттик. Катуу, катуу, ооба, катуу кыйкырыңыз. Кеттик. Машинада жалгыз элем, жакшы болдубу, кыйкырып алайын. Макул, кыйкырыңыз, кыйкырып туруп сигнал берип коюңуз. Эл журт, туугандар, мени карап тургула, биякта ким команда? Жылуу кийингиле, жылуу кийингиле. Жылуу үшүбөгүлө. кийингиле, үшүйсүңөр, ооруйсуңар, эч оорубагыла, силердин ден соолугуңар керек бизге. Ушинтип эле кыйкырып коесузбу? Башты чыгарыңыз анда терезеден. Кеттик, болуңуз, биз ишенели. Ой, эл журт, пробка чачырагыла, кеткиле. Макул, жараталы. Нурболот. Куттуктайбыз сизге. Биздин башкы оюндун демөөчүсү Супер Хиро Чекит KG интернет дүкөнүнөн жакшынакай 1000 сомго сертификатыбыз бар, макулбу? Кайдан, качан алып кетесиз? Телефон трубкасын койбой туруңуз, эфирден сырткары түшүндүрүп беребиз. Эми 17:52 Бишкек убактысы боюнча кыздар ырдайбыз деп дагы турган. Бир музыкалык чыгармадан соң ырдайлы, кыздар. Тумар Тайм. 17:56, Тумар Тайм шоусунун соңку мүнөттөрү, көпчүлүк күткөн убакыт дагы келип жетти окшойт. Ал эми студиябызда конокто болсо Муз IQ тобу. Жаңы эле сигнал жаңырды, мынакей, өткөрүп жибердиңер, кыздар. Мен сүйлөп аткан маалда бул сигналды уктуңарбы? Ооба, унутуп калдыңар. Демек, дароо тапшырманы ачкыла. Ушинтип отуруп коебуз биз. Кандай тапшырма катылган экен? Кана, Канышай, ача бериңиз, биздин көрөрмандарга дагы көрсөтүп койсоңуз болот. Каалаган жакшы көргөн чыгармаңызды аткарып бергиле. Ооба. Сонун тапшырма экен. Ооба, күтүп атканбыз. Кайсы ырды ырдайбыз? Listen. Listen. Кимдин чыгармасы? Бейонсе. Бул кол чабуулар менен баштайлы. Алдыңыздарда, ардактуу достор, Муз IQ тобунун кыздары. Кеттик. Listen to the sound here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed inside the doors into your arms. Oh, 'cause you won't listen, listen. I am alone in the crossroad. I'm not at home in my own home. And I try to sing a song of mine. You should get know. Oh, no, I don't believe in you. You don't know where I'm feeling. I'm more than what you made on me. I followed the voice you gave to me, but never could I find my own, my own. Азаматсыңар, кыздар, азаматсыңар. Баардыгы таң калып калды болуш керек, кепкенедей эле кыздар ушундай жакшы ырдашат экен деп. Негизи жаңы ырдап аткан, жаңы ырдап баштаган, музыкага кызыгып баштаган, силердей болгон өзүңүздөрдүн өзүңөр теңдүүлөргө кандай нерсени сунуштайт элеңер? Эмне деп айтар элеңер? Ырдагысы келгендер үчүн эмне кылыш керек биринчиден? Ырчы болгусу келсе, силердей болуп сахнага чыккысы келсе, биринчи кезек эмне, кандай болуш керек? Менин оюмча, Айта бериңиз, Гаухар, жакыныраак сүйлөйбүз. Машыгып. Машыгып, анан? Анан вокалга барып. Вокалга барыш керек, аракет кылыш керек. Сүйүн, сиздин оюңузча? Вокалга барыш керек жана Ырдаш керек. Жок. Ырдаганды абдан жакшы көрүш керек. Көрүш керек, жүрөккө жакшы керек экен. Канышай? Менин оюмча, биринчи эмгекчил болуш керек да. Азаматсыз, анан? Ырдаганды жакшы көрүп, вокалга барып, Анан мугалимдин тилин алыш керек, сөзсүз түрдө. Мугалим айткан, окуткан нерселердин баардыгын кулакка түйүп алыш керек, окуш керек, аракет кылыш керек. Азаматсыңар. 17:59. Кыздар, келип бергениңер үчүн чоң рахматыбызды айтабыз. Буюрса, эфир аркылуу угушканча коштошобуз. Микрофондо болгон аты жөнүм Гүлкайыр Нурматова, коноктор болсо Муз IQ тобу болду. Жумуш кайнадыбы, мээңиз чарчадыбы? Анда 60 мүнөттүк тыныгууга чакырабыз. Вай, чачың кантип ысыкта жүдөйсүңбү дейт. Жок, тескерисинче, сонун. Аваз Акимовго турмушка чыгат белең? Ооба, жок, ооба, жок. Айданын деканы баардыгы эле тааныйт. Сары, сары, сапсары деген дагы кыргыз туруп аткан турбайбы. Дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 5те Тумар ТВда жана Тумар радиосунда шоу Тумар Тайм.